Aytış Kolumluk Fondu'na 20 yıl oldu, mayram oldu. Alemi Bayimbet Abdurahmanoğlu'nun 160 yıllığına arnalgan Aytış. Büyür kızıtkan Aytış'a 27 Mart'tağı tando turuna katışkan 42 akındın içinden tandalı alıngan 12 akın jarışka tüştü. Alar Abduvali Akimbekov, İdris Aytbaev, İzat Aydarkulova, Tınştık Isenbayoğlu, Bayan Akmatov, Nurayın Bakhtiyar kızı, Temirbek Matıbaev, Elmirbek İmanaliyev, Kadırbek Beyşenov, Akmatbek Sultanoğlu, Bolot Nazarov, Jana Kubat Tukeshov. Aytıştın saltı oyunca çüçü kulak tartılıp, karşılaşı anıktalgan akındarga 20 minütten uakıt berildi. Tükmülör 20 minüt içinde akın Toğluk Moldo'nun jasağan emgekterin jana aytış önörün dağazalaştı. Altınday kımbat karındaş, sen menen ırdavayım süyü bayanın. Antenin uygu vargan gezimden öldürüp koyot ayağın. Azır batırmın dep jürgöndün, oğan kın bir borondugu yağı. Akындардын айтышында бири-бирин чымчылаган тамашалар менен катар коомдогу көйгөйлөр да кыйтылып, атка минерлерге да сын айтылган учурлар болду. Анан чоңдордун айтып ырдадын өлүп түргөнгө кыргызды сиздикиндей баш керек. Кемирлердин башларын тез жардам менен алдырып тезинен дарылаш керек. Altı jup akın aytışıp, birinci aylampa jıyıntıkталган соң, jetimiş upay alган İdris Aytbaev, Bayan Akmatov, 69 upay toptogon Akmatbek Sultanoğlu jana, 68 upay toptogon Tınştık Esenbayoğlu finalga joldum alıştı. Finalda Bayan Akmatov menen İdris Aytbaev jup bolso, Akmatbek Sultanoğlu menen Tınştık Esenbayoğlu bet kelген. Айтыштын финалдык баскычында İdris Aytbaev менен Bayan Akmatov акын Toğluk Moldo'nun басып өткөн жолун бүгүнкү күндөгү акындардын жашоосу менен салыштырып тамаша аралаш айтыш курушса, Акматбек Султанулу менен Тынчтык Эсенбайулу дин темасына да кайрылып айтышы курч өмүттө өттү. Калыстардын чечими менен бул ирет 70 упайга ээ болгон акындар İdris, Bayan жана Акматбек болсо, жаш курагына карап баш байгени İdris Aytbaevга, биринчи орунду Bayan Akmatovга, экинчи орунду Акматбек Султанулуна жана үчүнчү орунду Тынчтык Эсенбайулуна ыйгарышты. Bir milyon somduk bayge aytışka katışkan 8 akınga 30 min somdon kızıktıruucu sayılık katarı bölüştürülse, 3. orunga 50 min som, 2. orunga 100 min som, 1. orun üçün 150 min som jana baş bayge üçün 200 min som ıygarıldı. Bu baygelerdin demirçüsü jeke işker Mirbek Rahimov bolgon. Mirbek Rahimov, bugünkü aytışkalara denizli demirçü oldu demir. Sana kalmasına del bol. Бул айтышта Карбалас Бакиров, жазуучу котормочу Сулайман Кайыпов, белгилүү композитор Түгөлбай Казаков, филология илимдеринин доктору Кадыралы Конкобаев, журналист Назира Аалы кызы, коомдук ишмер Азимжан Ибраимов жана саясатчы Жылдызкан Жолдошова калыстык кылышты. Бүгүнкү айтышта байгеге ээ болгон акындар айтыш тууралуу ойлорун бөлүштү. İdris Aytbaev байгенин 80% кайрымдуулукка жумшарын билдирди. Негедир ушул түшүмдө Элмирбек устасты көрүп ошо менен толкунданыпчы. Анан ушул барам, байга алам жана жетим жесир муктаждарга тарат жардам берем. Анткени бүгүнкү айтыштын деле өзү тарых айтып отургандай, Тоголук Молдо атабыз деле ошондой бейби шараларга деги эле тарыхтагы бүтүн аталарыбыздын, Төкмакын аталарыбыздын баардыгы ошол нерсени кылып келген. Мен бүгүн ошол жөрөлгөнү дагы бир жандандыккым келди. Ошол эле учурда Төкмө акындын уникалдуу экендигин көрсөткүм келди. Кудайга шүгүр, насип өрөк. Bayan Akmatov Төкмө акындар айтыштын ар кылкырдаалына ар убакта даяр болушу керек деген баяндады. Мага биринчи чыккан айтышым купулма толду.
айтышта бөлүнүш керек. Арасында чыкканда нени айтам, кайсы жерден күлдүрөм, кайсы жерден драма айтам, кайсы жерден комедия айтам, ар тараптуу багытын ойлоп алыш керек, анан чыгыш керек да. Анан калган биринчисин баягы жакшы эме кылып чыгасын да оюн топтоп алып, экинчи, үчүнчүлөр ал эми. Алар болот, баягы шүгүр. Ал эми экинчи орунга ээ болгон Акматбек Султан уулу бүгүнкү айтыш купулуна толбой калганын жашырган жок. Мен бул айтышка анча ичим чыккан жок. Өзүмө дагы, башкаларыбызга дагы. Анткени ГЭГЭСТЕ акыян деңгээлине чейин түшүп кеттик. ГЭГЭСТЕ бийик-бийик ойлорду айтып аттык. Эми айтыштын максаты болуш керек да. Айтыш ушул замандын күзгүсү болуш керек. Айтыш ушул замандын таразасы болуш керек. Айтыш ушул замандын сыйлыгы да, ушул замандын соту да болуш керек болчу да. Көрүүчүлөрдүн бири Назира Жумагулова айтыш көрүү үчүн атайын алыскы Карагулжа районунан келген. Ал жаш таланттардын өсүп жатканын баса белгиледи. Ошо элге, журтка тынчшылык алаганы, эли журттун ушул башынан өтүп аткан көйгөйлөрүн айткандары мага аябай жакты. Мен айтыш колун кызыгып деле көрбөйт элем. Бирок мына өз көзү менен көрөнгө жакты. Ушунун катарында мен эл журтка тынчшылык, ушул акындарга ден соолук, ошол каалаган, ойлогон иштердин баары ишке ашсын. Ошону уюштурган Садык Шерге да рахмат, жана Мирлан деп атат, буга да рахмат. Элге төбөсү көрүнгөн акындардан Амантай Кутманалиев, Жеңишбек Жумакадыр, Алы Туткучев, Азамат Болгонбаевтер жаштарга орун бошотуп, бул айтышка катышкан эмес. Максат Жангазиев, Нурлан Бейшебаев, Азаттык, Бишкек.